Уят эле вообще. Монун срочно оңдобосок болбойт. Эртең бияктан коноктор чыгып, Өзбекстандан чыгып, Ошко кирсе. Оштун мэри сындаган Достук чек ара бекети иретке келе баштады. Өзбекстандан Ош шаарына кире берген Достук өткөрмө бекетинде оңдоп түзөө иштери уланууда. Мэр Жеңишбек Токторбаев кечээ, 14-июнда таңкы рейдтин алкагында жерине барып көрүп кайтты. Видеодо жолдун эки жээги иретке келип, дүкөн, тамактануучу жайлардын сырткы көрүнүшү бир калыпта жасалып жаткандыгын байкоого болот. Белгилей кетсек, 26-февралда Ош шаарынын башчысы Достук өткөрмө бекетине кире бериш аймакты кыдырып, баш аламан курулган соода түйүндөрүн оңдоо тапшырмасын берген. Ал эми рейд учурунда ал аймакты токойго айланып бара жатат деп сындап, Кыргызстандын жүзү үчүн тез арада иретке келтирүү керектигин кошумчалаган. Булак, Супер KG. Уят эле вообще. Монун срочно оңдобосок болбойт. Эртең бияктан коноктор чыгып, Өзбекстандан чыгып, Ошко кирсе. Ичин эметип, порядок кылып, туалетин, могу жердеги благоустройствон караш керек экен ичин. Туалет вообще ужасный экен. Кара, мурдагы эле дешевый эле союз мезгилиндеги эме да. Үстүнө козырек, үстүнө мындай сонун кылып парапетин жапсын, жаап, моуну бир необычный кылып. Бул да 8,5 ушу. А? 8,5. А, биздикиби? А, все, болду, түшүндүм. Болду, бул мен түшүндүм. Так, могу контейнерди алдырып койгула. Мына контейнерди алдырып алынсын. Ассаламу алейкум. Так, мына кара. Могу жакшынакай кылып оңдосун мына жердичи. Бүгүн предписание бергиле. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдын да сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад азыркы учурда 4 жашта. Мындан 3 жыл мурун жол кырсыгынан улам башынан оор жарат алып, баса албай калган. Бизге дагы 5000 доллардан ашык каражаты жетпей турууда. Сумма врачтар тарабынан өзгөрүлгөн үчүн сиздерден жардам сурап кайрылдык элек. Мындан операциясына жардам кылып кетиңиздер. Сиздерден сураныч, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дейт. Ушу балам дагы көптүн катарында басып кетишин каалаймын. Мындан алдын да ошончо жардам берип келдиңиздер. Берген жардамыңыздарга Аллах Таалам ыраазы болсун. Азыркы учурда бизге 5 сом, 10 сом болсо дагы аябай чоң жардам болууда. Баламдын басуусуна себепкер болуп коюңуздар. Жардамга колун сунам деген мусулман бир туугандар, реквизит номерлер М Банк, Кымбат К деп чыгат, 3197 аягы. Ошол эле номерди о деньги бар, баланс кылып салам дегендерге, Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, Самаган деп чыгат, 0600. Өзүмдүн иним азыркы учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп иштеп жүрүүдө. Жардамыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун. Буга чейинки жардамдарыңызды дагы алып жатабыз. Бул иш кылып атат. Сиз немесиз, набайсыз да, хозяин бөлөк, э? Жок, аке, мен бүткүл эме кетем азыр. А, все, көрдүңүз, э, могу жерди татынакай кылып оңдоп, мына необычный кылып оңдосун. Мына моундагы зданияны. Анан туугандар келип караганда тим эле жаркырап туруш керек. Макулбу? ПМ дайт, ПМ дайт. Кара, могу жери необычный болуп оңдосун. Мына керамогранит, аликабон, сонун кылып освещенияларды берсин, макулбу? Могу эмне, снос деп жазып койгон, алыш керек беле? Жакын иштегенбиз да. Балдар келип, балдар келип карап кеткенде жазып. Все, моуну алгыла. Түшүндүңбү? Моуну алып, тетигини дизайн код иштеп бериңиз. Освещение берсин. Жарыктандыруу. Так, кана биз. Ача бер, жол ача бер баардыгы. Кана. Бисмиллахиррахманиррахим. Ооба. Бияка коебуз. Ак жолтой болсун, жолубуз. Жакшылыктарга жетсин элдерибиз. Кана, ооба. 22 метр жалпы. Жалпы ошондо канча коштук бул жагына? 14 метр. 14 метр коштук. Бул жерди көрүп коелу, э? Мынакей тротуар, көрдүңөрбү? Кене. Бул жерде стоянка болуп турабы? Карачы, кандай сонун тротуар болду. Урматтуу Оштун жашоочулары жана мыймандары, Ош шаарыбызга күн эми тийгендей эле болуп атат. Ушул жакшы иштерди баштаган биринчиден президентибизге чоң рахмат. Ошонун политикасын жакшы кармап келаткан генералыбызга, анан ошону улап Ош шаарын кайрадан Ош шаары кылып жаратып аткан биздин мэрибизге чоң рахмат. Ушул командаңыз менен ушундай ачылуулар көп болсун. Сиз жүргөн жерлерде тойлор, жакшы күндөр болсун. Аллахым ошондой нерсеге жеткенге насип эткен болсун. Чоң рахмат. Ак жолтой болсун жолубуз, э? Ак жолтой болсун. Кана, ажа, сиз да бир бата берип коюңуз эми. Ey Parvardigorim, yurtimizni tinch qilgin, balolardan o'zing saqlagin, ko'p saqlagin, ko'p qatorda saqlagin. Shu podsholarimizga o'zing to'g'ri yo'ldan adashtirmagin, Parvardigorim. Xudoga shukur, mana yurtimizni bu obodonlashtirish bo'layotganligi, yurtda tinchligi, shundan birinchi qatorda prezident, orqasida turgan generallarimiz, mana shaharni merlari, shular shaharni intiqo qilib turibdi. Shu darajada shaharlarimiz obod bo'lyapti. Bundan ham obod bo'lsin. Tinchlik, omonlik, xotirjamlik bersin. Rahmat, salomat bo'linglar. Рахмат чоң. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак жолтой ишкана болсун, э? Операторский. Ай. Мына репутацияга чейин акыбал сиз келип көргөндө. Ооба. Жасабасаңыз болбой атабы дедиңиз. Ооба. Мына реабилитация учуру. 2 ай мурда ушундай болчу, Ооба, 2 ай ушундай. мурда ушундай болчу, ооба. Ушундай болчу, анан жасайсыз дедиңиз. Ооба. Немени күтүп атабыз, проектке киргизебиз десек, жок, баштагыла дедиңиз. Ооба. Баштадык, мына реабилитация учуру. Иштеген сотрудниктер бүт өзүбүздүкү. Сварщиктен баштап баардыгына чейин. Баштык полностью демонтаж кылып, реабилитация кылдык. Чирип кеткен болчу да, көрдүңүзбү? Ооба. Чирип. Бул эң мына тупала. Эң эски насос станция, биз баягы проектти күтүп, ошол боюнча кылабыз деп. Я сиз давай реабилитация кылгыла. Реабилитация. Ошондо бизге каякта, кайсы тарапка суу кетет ошондо бизге? Азыр мына ол биздин 6000дик баягы эски Макса базардан 6000диктен келет. Мынау бөлүштүрүүчү и насос станция, мынау аркысы, мынау грунтовоз. Азыр бул мынага иштетебиз. Экөөнүн ортосунда мына жерде өзүбүз сообщение берип, бул универсальный насос станция. Мэр, мынау мэрканга бериш керек да. Бул ушу долбоорлонуп аткан баягы миңдик курабыз деген. Мынау станция. Бул дагы, бул мынау Ташбек, Татар, тияк бияка, мынау через ИУ экөөнү тең иштей берет. Мына эки насос станция. Эмегечи, Кең Сайгачы? Кең Сай мынау. Мына жерде мына насос станция деп турбайбы? Мына кошуна. Мына ушу Кең Сай, мына 600дүк жерде эме бар, долбоорлонуп аткан резервуар. Насос станция второй подъем и баягы Чокудагы резервуар. Азыр бирөө деп айттык, бирөө пока жетет. Мына ушул жер. Молодец. Мына айылган бирок 50 000 адам. Азыр мына ушул жерден эки жерден и Кең Сай, Жапалак бардыгы. И эки жерде. Мына насос станцияны азыр көрөсүз. Токтото албаган үчүн коерубуз менен иштете бердик. Биринчи бирөөнү койдук, иштете бердик, экинчисин койдук, аны алып салып, бирден алып бирден. Терпектен бери баары иштейт. Мынау дүңгүрлөрдүн баары койду. Суу агып атат, ооба. Манометрлерди коюп, биягы менен чыгып кетсек болот. Вообще не греется. Иштеп турам, жайдан бери иштеп турдук, вообще эле жок. Азаматсыз. Азамат. Строительге бүкүл жетпей калат. Ооба, азаматсыз, азаматсыз. Могучу. Бул ошол Мээркандын насос станциясы курулган, өзүңүз билесиз, давай иштетесиз муну дагы дедиңиз. Ооба. Бул иштейт, себеби дегенде азыр Мээрканга эме жанагы ГЭУга барып, ГЭУдан Мээрканга берет. Биз экөөнүн ортасында сообщение жасадык. Азыр бул Жапалакка дагы иштей берет, Мээрканга да иштей берет. Тиги дагы Мээрканга да. Параллельно. Параллельно да иштейт, автономный дагы иштейт. Бир жакта сбой болуп калса, бул жактан кетет. Обязательно. Молодец. Молодец. Ал сообщениени эки жакка. Суу кетип атат. Уштап отурбайбы? Бедан чыгып калат да болбосо. Ооба. Мынаучу. Наркы иштеп атыптыр, а? Мынаучу. Суу кетип атат. А, Ооба, бул коллектор, чогултулган жери. Ак жолтой болсун. Коллектор деген сөз коллекция деген эле, чогулган жердечи. Ак жолтой болсун. Ак жолтой болсун. Бир барда ирип чирип кеткен болчу. Насос схемалары бар, операторлор баары түшүнөт. Мынау компьютердин эмеси, муну өзү мынау частотниктер, нагрузкалары көрүнүп турат. Бул жерде оператор почти иштебейт. Өзү өчүп, өзү жанып турат. Өзү регулировка. Кара. Ак жолтой болсун. Амин. Элибизге азаттыгы дайым карап отур. Ийгилигиңиз арта берсин. Артыңызга жиберели. Бул жер эски насос станция болчу. Жана рейд учурунда кирип көргөнбүз да, абдан эскилиги жеткен экен. Могу эмеде көрүнүп турбайбы, до, после депчи. Аябай эскилиги жеткен. Татынакай современно көрдүңөрбү? Көпчүлүгү көрсөтүп коеюн. Мынакей азыр мына насостор жаңы чыгып аткан насостор да, мына аналогу жок да, мына. Көрдүңүзбү? Сонун иштеп атат да, без перебоя. Мына суу кетип атат, мына кара. Музда. Бул да абдан эскиге жеткен болчу. Азыр бул жерде эки эмеге суу беребиз да. Кең сайга беребиз, анан Мээрканга беребиз. Экөө параллельно иштей берет.